Я Рамалла. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн биз Өзбекстан жана Кыргызстанга белгилүү болгон легендарлуу палубан Карыбек палубан чоң атабыз менен биргебиз. Ассаламу алейкум, чоң ата! Алейкум ассалам. Чоң атабыз бир аз кулагыдан анча укпаганга байланыштуу, бирок ушунчалык анча мынча жаштар окуй албаган газетаны да окуй алат экен. Ошого биз суроолорубузду жазма түрүндө беребиз. Чоң ата, канча жашка кирдиңиз? Энди азыр 102демин да. 1922-жылы туулганмын. Мен жашым ошол, жылым кара кийик. 1922-жылы Авшыр-Атада туулганмын. Мен Төлөс урустан боламын. Төлөс 12 урук калк болот. Ошо 12 урук калктын Дүкөн деген уруунан болом мен. Анан Меркит дейт, Муркут дейт, Герейт, Чорон дейт, Бештоп Айтамга дейт. Бештоп Айтамгасы мына Бештоп Айтамга. Айтамга Толман, Додоң, Кенжетукум, анан кийин Кенжетукум, Дүкөн дейт. Бештоп Айтамга дейт муну. Анан Меркит, Муркут. Бул экөөбү Меркит, Муркут акал укал болот. Булар эм Төлөс. Анан кийин Герей, Шорон дейт, мына өрнөктө Герей, Шорон. Булар эм Төлөс. Булардын ак эчки, акчылык дейт. Ак эчкилери бар, азма ошол мына мемеде өрнөктө, анан кийин мемелерде бар азмаздан. Анан акчылыгы да бар. Анан ошентип Төлөс 12 урук калк болот. Анда эмесе бир кылым жашаган кишини көрсөңүздөр, мына Карыбек палбан чоң атабыз өзү. Экинчи сурообуз, чоң ата. Канча балалуу, канча неберелүүсүз азыр? 6 кыз, 4 уулум бар. 6 кыз, 4 уулум. Анан эми онон мурундан балдарым бар да, баары өтүп кетти. Азыр эми олордун 82, 84кө кирет эле. Эми азыр кийинки айлардан азыр эми 6 кыз, 4 уулум бар да. Анан неберем канча, канча гана билбейм. Чоң ата, кыргыз күрөшү боюнча дагы белгилүү палбандар менен күрөшкөн экенсиз. Өзбекстанда, Кыргызстанда, ошол жөнүндө айтып кетсеңиз. Бул күрөш мына силерге бир адамга бир кызыкчылык болот экен да. Мен биринчи атты жакшы көрөт элем. Эң бир атты. Ушул бир ат көрсөм, ошонун жана кичине кете албай тура берет элем. Ошондой ат жакшы көрөт элем. 3 жашта, 4 жарымда. Биз анан тоодо турабыз, биз илгери ушундай жазда көп чыгабыз. О, бир чакырым берек аттар оттойт. 3-4 бала келип, Талколдун башы дейт, азыр мен үй турган үйүмдүн башы да. Бир жалаң бар, ошол жерде ар тайлар турат, аттар турат. Билбеймин да. Эми ушундан нече жашта экенмин, барып бир тайдын куйругун кармадым да, чекейин барып. Мына элме тепти. Эми кандай болуп тепкен, жакындан тепкен болсо кан жайыла берди да. Ушунда же 5 жашар, же 6 жашармын. Ушундай жылкыны жакшы көрөт элем да. Эми онан туруп мына жиндимин да. Онан 2 жылдан кийин туруп Арчанын ичинде ошол жерде Талдыколдун башы ой дейт. Арчанын тагында жылкылар түн көлөкөлөп турат да. Аста барып чекин бир чен илин минип алдым. Үргүтүп анан да мына эми муну жеккүзүп ушул жылкыны жаман жакшы көрөт элем да. Эми ошон үчүн мен биринчи күрөшөмүн. Кичинемден эле тартып эле ушу балдар менен эле ушу кармашып мынтип эле ушу мен жакшы көрөм деп балдар мени көрсө качып кетет эле. Кармашып кармашып. Эми ушу күрөшкө атты жакшы көрөм. Анан ат жөнүндө, улак жөнүндө бирөөлөр айтса, эй Кудай, эй, мен ошондой боло кеймин дейт жүрдүм. Онон ашыгыраак болду балам. Энди ушундай жылкы акырдык. Мен биринчи күрөшөм, экинчи улак чабамын, үчүнчү эңиш жамаатынын үстү. Менен көп эңишкен адам болсо керек. Энди палбан баары көп палбандар. Ушунун аркасынан 18 спортко катыштым. Анан көп көп жерлерде күрөшүп, биринчи орундарды алып жүрдүм, балам. Энди баары кагаз документтер менен баары жоголуп кетти ар жерде. Маалда мынандай кылып сүрөткө тартып, анан жазган жок эле да. Битте фото деп койдуlar Бишкекте, Фрунзеде. Шестоковдун фотосу деп ошол неден тартат, ол сүрөтчү жок эле. Эми мынандайда туулуп калбайбыз, балам. Мынакей, мынакей, азыр эми 4 күн болду, Москвадан тартып кетти. 4 күн болду. Жакшы. Чоң ата, Кожомкул палбан менен күрөшкөндө укканбыз. Кожомкул палбан 49-жылы Бишкекте, 49-жылы. Катта биздин Кыргызстанда 49-жерде бир спорт болуп калды да, ар жерде бир спорт болот. Барсам, Кожомкулду мен маанияны бербеймин. Анан бир зор адам экен Кожомкул деп, зор адам, катта адам экен. Ушу менин күрөшүмдү, менин улак чапканымды, анан адамдар мен жеңишкенимди көрүп, ушу мен ушуга жагыппын да. Анан туруп келип бир отурганда, эй, берке деди, бардым. Барсам, о мени бир санча келем ол адам. Онда маанияны бербеймин, неме зор экен, катта экен, акылым жетпейт. Отуруп, балам деди. Каяктык болосуң деди, ушундай ушундай болом дедим. А, баракалла деди. Сенде бир кыслат бар экен, балам деди. Жан Кожомкул. Ол эми мына бир колдор эми деп мен санымдай өнү келет. Отуруп онча маани бербей, адам зор адам экен. Анан туруп спортто жүрдү. Барып ушу мен ана күрөш көрүп, күрөштөрдө. Күрөштөн кийин келди, жанына келип отурам. Мен оны катта палбан Кожомкул деп экен, неме экенин түшүнбөйм да. Биле жүрүп, анан ушу мени жакшы көрүп калыптыр. Сенде бир кыслат бар, балам деп жүрдү. Улак барса, улак барат. Күрөшсөм, күрөшөт. Анан тамак жегенде экөөбүз бир тамак жейбиз, мага тамак алып турат. Ол менин жеген тамагым үчтөн бирин жей албайт. Мына силерге жалган мага ким, балам. Карным тойгонун билбейт элем. Алги мынандай зор зор нандан 19 жеймин да. Ушундай энди анан канча тамак болсо жей беремин. Энеме айтсам, энем карным эч тойгонун билбейм десем, ичинде жылан бар экен деп коркот элем. Энди ушундай болот экен, балам. Чоң ата, эң кызыгы баягы элдерге дагычы, мына Өзбекстандан аял утуп алган деген сөздөр бар го, ошол кандай? Бул же кантип утуп алгансыз? Ар жылыга пахта январдын 15-20сында Анжанга, Коконго, Парканага ушундай булак берет Өзбекстандан, кышактарды улак берет. Бул эми жаңы Ишалат деген аял экен, жакшы көп жүрдү, Карбек ака деп ат минип алып жүрө берет эле. Райком комсомолдун биринчи секретары экен. Ошондо 24, 22лерде бар да. Кийин ошону жүрүп барып, сага эле мени ар күнүгө адамдар баары кетет. Мени алып калышат. Жаңы той, улак тойдон кийин. Анан барып бир күнү сага эле мени ондай жерге, мындай узун үстө алып коюптур район эместе. Анан ошол жерге мени отургузуп койду, бир адам жетелеп келип. Ошол жерде отурдум, анан жаңы Ирсалаткан келип, экөөбүз отурдук. Анан келип бирөө: бүгүн Ирсалаткан менен Карыбек палбандын тою, бүгүнкү отурушубуз деп, ошону мен түшүнбөйм эмне экенин эми. Анан ошол күнү барып никахы ошол ал мага тийди да ошол күнү. Ана ушундан кийин бир бала бар эди, ол военкомат болуп Наманганда кичик болуп өлүп калды деди. Анан эки небере бар. Эми муну катташыбыз жаман болгон маалда. Эч ким ошол сен эки катын алдың, ол союз бар, партия бар. Жаман терге болуп, нече адамдар кызматтан бошоп эм кетти аяктан, бияктан эм. Эми буга нерсени шунан эките небере бар. Анан катыным жаман, жинди катын. Жаңжал кылып, анан каттаган болуп калган. Ошол маалда ошол союз бар, партия бар. Анан эки катын деп неме коркуп калды. Олар көбүрөөк көмдөн бошоп кетти. Жан катын иреккен бир секретарь оны бошотту. Буякта мен келип жерге виза кылып, анан Кайып билет раисти. Болгон нерсе бала. Сүйүңүздөр, анда көпкө созулайын деген экен, бирок ошо өзүңүздүн оозуңуздан укканыбыз кызык болду эле да ошого. Азыр Кудай берген өмүр берсин. 1-2 ай болду, каарып калдым. Алладан айтам, Алла, ал аманатың деп. Ооруган жерим жок, жакшымын. Эмне үчүн азыр могу газеталарды алдыбызга чогултуп алдык? Ушул азыркы күндө дагы Каарыбек чоң атабыз газета окуйт экен да. Анан могул жерде дагы бир көрүп калдым. Мага кызыктуу болгону ушул болду да, мындай легендарлуу адам бул жерде легендарлуу спортчуларды окуйт экен да. Азыр окуп берип кетсем, могул жерде көп ыйлаган король же легендарлуу Пеле кандай жашайт? 5 февраль 2021 жыл 11:15 393 ана. Ана мажасынан окуйм. Буну окуңуз, чоң ата. Аны жөнүндө окуй берем оларды. Анан күн кечирбейт балам, Аллага бейсап шүгүр, Кудайга шүгүр. Эми билбейм дагы канча жүрөм, энди азыр ошол Мукадас молло былтыр айтты, 102де кеч деп. Анан канча экенин билбейм, жакшымын да. Тамагым жок, ооруган жерим жок. Шу азыр эм күрөшкүм, тарткым келет адамдар менен. Кармагым келе берет азыр эм. Эч мындай бир кызыкчылык болот болуп калат. Ана силерде ошо Турсунбай палбан, Мати Жинди, анан кийин Абдырахман Чеккей дегендер барды, дагы эле көп эле. Хаммасы атталат эди. Эме Эч бала колдон келбейт эди. Карысаң ам жүрөк жаш дең, жүрөк. Карысаң дагы жүрөк жаш дең. А, Жүрөк жаш десеңиз, жүрөк. Күрөш. Жүрөк. Сен бир күрөшөсүңбү? Кага жатсаң. Бул тамак менен күрөшөт. Майли балам, менин жашым берсин силерге. Чоң ата, көзүңүздүн жакшы көрүүсүнүн сыры эмнеде? Көзүн жакшы сырынын көрүшүнүн ошол Маргаланда бир Абдулла деген раис бар эди. Ошонун атын чогат эдем. Анан Жаркентте бир Токтобаев деген раистин атын чогат эдем. Ошол адам Кокондун Жайпаң деген району бар экен. 114кө кирген киши бар экен. Ошол адам бар дуа берин деп апарды да. Энди балдарым, мен силерден көп көп элдин назарынан өткөн балам. Ошол ошо палбандар, палбандар бар жинди, Мати жинди, Турсунбай жин дегендер. Убакыты эм көрбөйт эди олар. Жөнүнө чүнкү алгы жөнүнө алып кетип калат эдим. Энди Кудай берген балам. Анан көзүн көр, ошол адам айтты, дайым колуңузду мындай жогондо мындай кылып жүрүң деди. Ошондой мен 37, 38 эдим да. Анан мен ошондой кылам, дайым адат кылгам мынагы. Же ошондонбу, же анан кийин ушул Мурзалы кеп калды. Мурзалы келип нечинчи жыл экенин билбейм, керек. Меме Генерал. Генерал. Үйдө жылбай турсун дептир. Анан жулдум, турсам, 30-35те эките катын ээрчитип кетиптир. Өзүнүн катыны. Ошол келип Ташкентте бир окуп келген экен, космонавттарды дарылайт экен. Анан келип отуруп, мен ошондо ошол мындай арчанын ичинде отурам да үйүмө. Ал катындар көрүп, ой, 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 мына деп калды. Ана кара, елка деп. Анан мен айттым, ушул арчаны мынабу данданын жесе неме болот десем, кандай жесе деди. Ону деди, ток пышканы ак көк болуп, жумшак болуп калат, ширинием бар деди. Анан кара, ошолор энди. Ону деди, жашы деди, каттык болот деди. Ошону деди, арчанын деди, майда кылып жанчып деди. Анан онун суунун жакадан өткөрүп, Ар бир кашыктан, күнүгө бир кашыктан, эки кашыктан ичип жүрсө, бул көзгө жакшы деди, омурга хам жакшы деди. Анан мен отурамбы, барып чай кырга чыгам. Көнү әлгі ак шириндери бар, ошондо жеп, жеп, жеп жүрдүм. Ошо бир жерим кандай бир неме болуп калат эле, ол жоголду. Анан ордумдан тура калсам, көзүм учук болуп кетет, булар хам жоголду. Ошонон ушул арчаны, эң жакшы арчаны, жүдө пайдасы катта экен, ушундан жеп жүрдүм. Мен онон болду, онон болду, билбейм, балам. Ошол Кокондогу киши: «Ошо колуңузду жууп, дайым мындай кылсаңыз, көзгө пайдасы». Көзүм ушундай жама карай. Бул менин балдарым, мен эң катта балам азыр 82-ге кирет эди. Анан балдарым жүрөт, 70, 73тө аска тагынат экен. Мен там көзүм, башым айланып кетет. Майдан olmuş, мен жашым берсин. Мендей кары, менин жашымды көрүп, мендей болуп жүргүлө. Балаңар көп болсун. Адамдын байлыгы фарзанда, пулуң, малың болбойт. Фарзандың көп болсун, жакшы болсун. Аллаху акбар.